акыркы кырдаал боюнча пикириңизди айтып коңузчу, эми биз ушуну толуктурабы же кандай болуш керек? Азыр кандай кадамдар алыш керек? Коомчулуктагы ошол саясатчылар дагы. Бир гана ушу мыйзамдуу талаага келишибиз керек. Эл Кыргызстандын ар бир жараны бир акылга келип туруп, ушул мамлекетти ойлоп, элди ойлоп, бардыгыбыз ушул бир сабырдуулукка келишибиз керек. Кудай буюрса, бул саясатчылар дагы өзүнүн бир мындай ынтымактуу жол менен ошо мыйзам талаасына түшөт деген ойдобуз. Буну биз мына жалпы Кыргызстандын элин, анын ичинде Ош шаарын бир гана ынтымакчылыкка чакырабыз. Мына мен айтып атам, бүгүнкү күндө дагы мына күчтөр чыгып атат, чагымчыл күчтөр. Эки тараптарды уруштурганга, мына улуттар аралык мамилени чыгарганга, ошон үчүн мен түндө саат 10-да укук коргоо органдарын, шаардык, аймактык башкармалыктын башчыларын чакырып алып, мына протоколду тапшырма бердим. Жерлерде ушул аксакалдар арасында, жаштар арасында, эл арасында, мечиттерде ушу элди ынтымакка чакырып түшүндүрүү иштерин жүргүзгүлө деген тапшырманы бердим. Урматтуу мусулман бир туугандар, YouTube аркылуу, Facebook, Instagram жана ар кандай интернет баракчалардан фейк ушундай нерселерди колдонуп, бири-бирибизди жамандап, ошон үчүн урматтуу мусулман бир туугандар, мамлекетке кошо турган салым, адам баласынын жаман жагын жашырып, жакшы жагын айтуу бул шариаттын талабы. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам «Ал-фитнату наиматун» бул фитна уктап жаткан нерсе. «Ва ман истайқазаха» ким ушул фитнаны ойготкон болсо дейт, Алланын каргышы болсун дейт. Бүгүн мамлекетибизге ушу тынчсызданууга себепчи болгон ар кандай адамдарды каралап, жана бир кала берсе бирөөнү жамандап, мамлекетибиздин стабилдүүлүгүнө залака келтире турган болсо, бул урматтуу мусулман бир туугандар жаратканга жакпай турган иштер. Ошон үчүн баарыңыздарды ынтымакка чакырам, биримдикке чакырам, достукка чакырам. Мамлекетибиздин тынчтыгын сактап калыш ар бирибиздин ыйык милдетибиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Жалган маалыматтар келип, элдин түрүп өтүп жатышат. Алар чыккан мүнөттөрдөн баштап эле укук коргоо органдары маалымат алышкан. Бул багытта иштеп жатабыз. Алардын баары чындыкка туура келбейт. Алар ойлогондой кандайдыр бир башаламанттарга милиция кызматкерлери, тиешелүү укук коргоочулар жол бербейт. Бүгүнкү күндө ошол жалган WhatsApp аркылуу жөнөтүп жаткан маалыматтар тууралуу толук маалыматыбыз бар. Бул багытта да иштеп жатабыз. Буюрса жыйынтык болот.